Келгин, акчасы. 50 сом кайра ала, 50 сом кайра аласың. Алдын алды 50 сом. Жок, жөн эле. Жок, жөн эле койбой, мага кереги жок бирөөнүн Сиз акчасы. өзүңүз эмне кылып бердиңиз го? Алдыбы? Мен ыраазы болбойм, ал башка 200 сом бергем сага. Мен могу жерде алган акчамы айтам. 200 сом алса, ыраазымын мен сага. Жок, эже, жөн. Жок, берип койсун. Ал 200 сом мен сага ыраазы болуп бердим. А вот мына жерде алган акчаң именно. Мен өткөндө келгенде да айткам, ушул маселе. Ушу фонд дегенди токтотуп коюң. Жок, фонд. Ала турган болсоңор, анын эми башка эмелери бар. Ушуну токтотуп коючу. Түнкү 2:30да келген кишиден эми 200 сом алып, анан майдаң жок болсо, бар, 200 сом майдалап кел деген. Эми мындай болбойт. Жөн эле адамга болгон мамилени ойлоп турачы. Сизге чоң тапшырма: или тартипти келтиресиз бул ооруканада, или биз сиздин ордуңузду карайбыз. Хорошо, макул. Бир ай сизге дагы тапшырма. Мына мен өткөндө келип дагы бир ай бергем, дагы бир ай тапшырма: бүт тазалагыла, ичинин баардыгын түшүндүрүп айткыла, ар бирөөнө түшүнсүн. Эми мына байкуш адамдар жөн эле кыйнап, мен түшүнөм, чөнтөгүндө акчасы болсо, башкасы болсо, берип коет, кетип калат, ал унчукпайт. Төрт баласы багында Россияда тентип жүрөт да, булар жыргаган менен жүргөн жок да. Ушул жерге келсе, анан кийин эзип отурабыз. Анан мына төрт баласын баккан жалгыз бой эне. Баардыгыбыз эле эне, баардыгыңыздар эле энесиздер го. Карагыла да, адам состояниясына да карагыла да, башкасын карагыла мындай. Рахмат сизге, чоң.